Selamun aleyküm. Allah Teala'nın çeksiz maktu olur olsun. Peygamberimiz Muhammed Aleyhisselam'a Allah Teala'nın merhimi, tınçlığı, maktu duaları aytılsın. Peygamberimizin kulkun özüne tiyeşelü, jakşı ispatlarını aytıp berüünü ulantabız. Bugün Peygamberimizin ıylaganı jönünde, Peygamberimizin ıyı jönünde söz kılabız. Abdullah İbni Mas'ud, Allah Teala'nın kişiye razı olsun. Aytat bir jolu Allah'ın elçisi mağa gelip, Maga Allah Taala'nın kitabı Kur'an'dan okup berçi dep suranda. Men buga tamdanıp, ey Allah'ın elçisi, Kur'an sizin özünüzge tüşüp jatsa, anı siz bizge jetkirip jatsanız, anan kantip men sizge anı okup bermegelim desem, Peygamberimiz, Kur'an'dı men başka bir öden okutu okkanda jakşı köremün dedi. Andan keyin men aga Kur'an'dan okuy başladım. Okup Nisa suresindegi bir ayatka kelgende, Auzubillahi mineşşeytanirracim. Силерден мурдап өткөн ар бир коомго, аларга күбө боло турган адамдарды алып келебиз жана ошонун баарына сени күбө кылып алып келгенде абал кандай болот деген пайгамбарыбызга тиешелүү аятты окуганымда пайгамбарыбыз болду ушул жерге токтоткун деди. Андан кийин мен жүзүмдү Курандан алып пайгамбарыбызга карасам, анын көзүнөн аккан жаштары сакалынан ылдый тамчылап жатыптыр. Айша энебиз Алла Таалага кышыга разы болсун айтат. Бир жолу түн ичинде Аллахтын элчиси адаттагыдай тахаж намазына туруп, намаз окуп жатып, ушундай бир шолоктоп катуу уйлады. Анын көгүчкөндөрдүн урулдап, көгүчкөндөрдүн бир ушундай үн чыгарат. Ошол сыяктуу Аллахтын элчисинин ичинен урулдаган үн чыгып жатты дейт. Ошол бойдон ыйы токтобой бир топко чейин ыйлап, таң атып, таңга жуук Билал Алла Таалага кышыга разы болсун келип багында намазына азан айтты. Намазга пайгамбарыбыз чыкканда анын жүзүнөн ушундай эки көзүнөн аккан жашы сакалына чейин куюлуп жүзүнөн баягы көз жашынын изин көрүп Билал Алла Таалага кышыга разы болсун. Эй Аллахтын элчиси, Алла Таала сиздин өткөн күнөөлөрүңүздү да кечирген. Сизде эч кандай күнөөңүз болбосо, бара турган жериңиз бейиш болсо, эмне үчүн ушундай өзүңүздү кыйнап ыйлайсыз деп сурады эле пайгамбарыбыз. Билал, мен Алла Тааланын ушундай берген жакшылыктарына шүгүр кылуучу пенде болсом болбойбу деп өзүнүн ыйлаган себебин билдирди. Пайгамбарыбыз Мухаммед алейхиссалам динди алгач алып келип, ислам жаңыдан жайылып баштаган учурда динге ушундай берилген адамдар пайгамбарыбыздын даражасын дагы өтө бийик көтөрүп, аны адам табиятынан жогору деп эсептеп жиберген учурлар болгондо пайгамбарыбыз муну эскертип, силер мени тиги христиандар Иса пайгамбарды Кудай кылып алган сыяктуу даражамды бийик көтөрүп жибербегиле, мен болгону силердей эле адаммын, силерге Алла Таала жиберген Аллахтын элчисимин деп эскерткен учуру бар. Чынында пайгамбарыбыз биз сыяктуу эле күлүп, биз сыяктуу эле ыйлап, биз сыяктуу эле турмушта болгон ар кандай иштерге кыжаалат болгон. Биз жогоруда пайгамбарыбыздын ыйы жөнүндө айтып келатабыз. Пайгамбарыбыздын ушул эң акыркы уулу Ибрахим дүйнөдөн көз жумганда дагы пайгамбарыбыздын ыйлаган учуру бар. Негизи пайгамбарыбыздын кыздарынын баары бир гана Фатима энебизден башкасы. Пайгамбарыбыздын көзү тирүүсүндө өткөн, балдары дагы кичинекейинде чарчап калган баладан айрылуу пайгамбарыбызга аябай оор тийген. Ибрахим 1.5 жашында Алла Таала аны бул дүйнөдөн алып кетти. Мына ошол уулу жан берип жатканда пайгамбарыбыз аны кучагына кысып турганда пайгамбарыбыздын көзүнөн аккан жашы Ибрахимдин бетине тамчылап турду. Муну көргөн жанындагы сахабалардын бири Абдурахман ибн Ауф, эй Аллахтын элчиси, сен бизди өлүккө ыйлабагыла деп тыясың, анан өзүң ыйлап жатасыңбы дегенде пайгамбарыбыз Абдурахман, бул мээримдүүлүктүн, ырайымдуулуктун көз жашы. Мен ушул балама мээрим төгүлүп ыйлап атам. Бирок биз Алла Тааланы нааразы кыла турган жаман сөздөрдү айтпайбыз деп андан кийин баласына кайрылып, эй Ибрахим, биз сенден ажырап жатканыбызга кайгырып турабыз. Көзүбүздөн жаш чыгып, көкүрөктөн муң чыгып атат. Бирок Алла Таала нааразы боло турган сөздөрдү айтпайбыз дейт. Демек бул өлүмгө ыйлоо мына ушундай шолоктоп көзүн жашып, көзүнүн жашын агызып, жашы буйруу менен болот. Бирок өкүрүп, кыйкырып, Алла Тааланын тагдырына нааразы болгон сөздөрдү айтып ыйлоо бул шарыятта тыюу салынган нерсе.